Мен бул жакта биринчи жолу болуп жатышым. Мага оюндун эң эле жаккан нерсеси бул адамдар өздөрүнүн мүмкүнчүлүктөрүн билип алышат экен. Биз бул тесттин беш түрүн өттүк. Бул түрлөрдөн ошол адамдар өздөрүнүн туюу сезимин, угуу сезимин жакшы үйрөнүп алышат экен. Сиздерге да сунуштайм. Биз бул борборго бүгүн келдик, бирок негизи ар дайым ошо тогузунчу класстарды алып келип турабыз. Мен тогузунчу класстарга ошо кесипке багыт берүү боюнча сабак берем. Балдарга кызыктуу, бияктан деген ар кандай оюндарды өтүшөт, тесттерди өтүшөт, эмнеге жөндөмдүү, эмнеге кызыкчылыктары бар аныкташса болот. Жана бул жактан ошол ар кандай ошол немелер боюнча, окуу жайлар боюнча, кесиптер боюнча маалымат алууга мүмкүнчүлүктөр түзүлөт.